Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар. Кара байыр сурагандарга мына ушул кара кашка кара байыр кулун бар экен. Азыр маалыматын алып беребиз. Кара кашканы бир жакшылап көрсөтүп бергенге аракет кылабыз. Акы, бастырчы кулунду. Бастыр. Чү. Жаныбар. Бияка. Куйруктарын көтөрүп жүрөт экен жаныбар. Жүрүшү өтө жакшы. Мойну да узун экен. Токтотчу, акы. Акы, кара кашка боюнча бир маалыматты берчи. Кара кашканын ушу таза кара байыр. Энеси хам кара байыр, атасы хам кара байыр. Ай кашка экен, э? Ден соолуктары кандай? Ден соолугу жок. Ичип жегендери. Ичип жегендери зор. Чуң кара экен, туугандар. Эки аркан бутак, анан кашка экен. Арка жактарына көрсөтөйүн. Моюндары узун экен, моюну алып түшү узун. Арка жак соорулары. Таяр арыктаптыр, а бир аз. Кичине көзүн тыштап, энесинен ажырагандай. Дареги, туугандар, Аксыда. Кыргызстан ичи доставкалар бар экен. Азыр баасын сурайлы. Акы, кара кашканын баасы канча? Я арзан эле, 58 000. Кеми барбы? Кем. 58 000 кеми бар, э? Мына, туугандар, ушул кара кашка кулунун 58 000 экен, кеми бар экен мына. Жакшылап бир көргүлө. Жаныбар. Бизден алган адам. Кашка, эки аркан бутак, өңү дагы мощный экен, туугандар. Дарегин айтып өттүк, туугандар. Анда эмесе акынын номерлерин калтырабыз. Актан кимге жаккан болсо кулун, актан номерлерине кайрыла бересиңер.